Ассалам алейкум, Кошаттын тургундары! Мына дагы бир жаңылык. Илгерки Гастроном деген жер, Куршаптын коренной тургундары билет. Гастроном деген жерге мына Миң Түркүн деген ачылыптыр, Кара Суу кичи маркети. Ичинде кийим кече, төшөк, аял кишилердин кийимдери, майда чүйдөлөр бар экен. Маңдайында Роза парк, Wildberries, маңдайында базар, Бектемиров мектеп. Нери болсо Легион деген игровой клуб компьютерный. Так, бисмилля, киреличи. Чык дейт. Бисмилля. Ассалому алейкум дагы бир жолу, урматтуу YouTube көрүүчүлөр. Ушу Куршапка ушундай жаңылык ачылыптыр. Миң Түркүн Кара Суу деген. Киргенде эле сол жакта бут кийимдер, лето, кроссовка, сиздер каалаган Кара Сууда бар нерсенин баардыгы ушул жерде бар экен. Келип, кирип, тандап, көрүп кетсеңер болот. Экинчи катарында футболка, спортивка. Бул деле ошо Кара Суунун өзүбүздүн эле рынок. Баягы Лининг, Мининг, Адидас оригиналдар эмес, а? Мындай эле Кара Суу. Кара Суу. Баалары кандай? Баалары 500дөн башталып, 1500ге чейин. Мындай айтканда, Кара Суунун баасы менен тең элеби же кичине кымбатыраакпы? Кара Суунун базарындай эле. Кара Суунун эле базарындай экен. Демек, силер Кара Сууга барып, убакыт кетирип жүрбөй эле, мына Куршаптан келип тандап, ошол эле баадан алсаңар болот экен. Мисалы, 550, мына футболка өзү эле, футболка өзү эле. Мына аябай сонун экен. Этно спортивкалар. Да, битте реклама кылып койсом, 1500 экен мына спортивка. Жакшы экен. Мына мисалы мага жакты. 1,5га алып киет элем. Так, кепка, панама, дальше больше. Мына футболкалар. Жамгыр жайында атат. Так, үчүнчү ряд. Футболка. Женский экен бул ряд. Бул эми башталыш эле. Бул кам жакында эле ачылыптыр. Пока ушулар, эртең бүрсү күнү дальше көбөйүп кетет, Кудай кааласа. Куршаптыктар өзүбүз келип, өзүбүздүн маркеттерди колдосок, кичи бизнестерди, аябай жакшы болот. Бул жак футбольный, детский. Детский экен точно, спортивный. Мындай жерлерге боксерский груша, шлем, футбольный кроссовка, наркы берки көбөйтө беришиң керек. Куршапта дагы спортсмендерибиз көп. Мына залдар ачылып калган. Келип буюрса, ушул жерден эле алабыз. Дагы бир баса айтып кетчү сөз: Куршапта спортивный магазин жок экен. Ошону сен акцентке алсаң болот. Ошого акцент коюп. Так, дальше. Бул жакта төшөктөр. Бул жакта төшөктөр экен. Бул төшөктөр, набор төшөктөр. Алып келип эле ушундай эле сатылат да. Бул өзүңөр заказ алып, токуп, неме кылбайсыңар, а? Ушу төшөктөр келип занят дегендер эмне? Алынганбы? Брон экен булар. Ушинтип брондоп койсоңор болот экен. Мисалы, мыналар 1300 экен. Төшөктүн баалары жазылган. Наргиза дегенчи, бул да занятпы? И ал да занят. Аял кишилер ушундай нерселерди көңүлгө алып, ушул жерден келип соода кылсаңар болот экен. Так, бул жак Ат жабдык. ат жабдыктары. Молодец. Бизде дагы улакчылар көп. Ушу жабдыктарга да басым кылуу экен. Бизде себеби Куршапта мындай нерсе сатпайт, баардыгыбыз Кара Сууга, башка жака жүгүрүп атабыз, Өзгөнгө. Башкалар байыткандан көрө экен өзүбүздүн жердешти силерди байытайлы. 300дөн башталат экен. Эң негизгиси, баасы сонун экен бул жерде. Кара Суу менен эле барабар экен. Ал деген Кара Сууга 150, обратно 150, 300, обедиң менен 500 жөн эле кетет. Мына жерге келсең, 500-үң чөнтөккө калат. А мына жерде магазиндеги эле нерселер. Баасы деле магазин баада 70, магазинде деле 70. Так. Баса айтып кетчү сөздөр, укам. Камеранын назары, элдердин назары сенде, укам. Мына камера чыккысы келбей атат, мына иним. Бир эки сөз сүйлөп койсоң магазин жөнүндө. Качан ачылды? Кандай болуп атат? Магазин айт күнү ачылды. Рамазан айынын эмесине ачтым. Акыркы күндөрү. Анан ушул магазин келип соода алып, жакшы эме алып кеткиле. Баалары жөндүү баарынын. Молодец. Ошол. Болду, укам. Кудай кааласа. Мына YouTube каналында да өзүбүздүн жердештер көп. Баардыгына реклама болот. Ишиңе ийгилик, укам. Баардыгы ойдогудай болсун, не дейбиз. Дагы дагы магазин өркүндөй берсин. Бул эми башталышы. Дагы вложение кылып, дальше больше, алдыда убакыт, өмүр болсо, өркүндөй берет, укам. Просто ачкандан кийин кайтпа. Эми баардык нерсе бир күндө болбойт. Убакыт керек баардык нерсеге. Кудай кааласа, бала чакалар менен ушул жерге келип, ушул жерден эле соода кылып, кийим кече алып жүрө берели. Ассаламу алейкум. Рахматуллахи ва баракатух. Тынч болгула.